Ал убакта мен айтканмын, 2016-жылы бул чара боюнча, өзгөчө базарлар боюнча немени башкача баштайм депчи. Жана мына съемка болуп кеткенден кийин эле азыр барып элдерде көрсө болот, жанагы жердеги пирожки, горох саткан эме ряддарды полностью алып салдык жана навеси менен кошо. Азыркы убакыт тогуз объектини таптакыр жаап таштадык, үчөөнүкү азыр ремонт иштери жүрүп жатат. Азыр көрсөңүздөр болот, столдордо клеенкаларды коюп, халаттарды кийип, медосмотр өтүп иштеп атышат. Бирок кандай абалда кабыл алдыңыз эле ошону? Анткени азыркы учур менен мурдагы учурду салыштырганда, ошо кандай абалда деп айта аласыз сиз? Эми мага чейин мындай эле, азыр мындай болуп калды дегенгечи. Же мурда деле алар аракет жасап жүргөндөр эле, билбейм. Бирок жанагы мага неме болду да, съемкадан кийин өзүнчө катуу тийди да. Анын действительно барып көрсөм, көйгөйлүү абалдар көп экен. Өзүңүздөр билесиздер, чоң райондун үч областка кете турган, товарлар кете турган базарда андай нерсени жөнгө салыш керек деп ойлойм мен.